Ушуга колдон келсе, ар ким колунан барынча, мүмкүнчүлүгү жетишинче кайрымдуулук кылышыңыздарды суранамын. Мындан 3 ай мурда биз сиздерге Араван районунун тургуну Ботобаев Жармабат боор оорусуна чалдыгып, коомчулуктун жардамына муктаж экендигин жарыялаганбыз. Кайрымдуу элдин жардамында мекендешибиз Индия жергесине оор абалда дарыгерлердин көзөмөлүнө жеткен. Учурда операциядан ийгиликтүү чыгып, ар бириңиздерге ыраазычылык айтып турган чагы. Улуу Рамазан айында ар бирибиздин жасаган соопторубуз эселеп кайтсын. Дал ушул Жармамат мекендешибизге окшогон дагы бир топ адамдар бар. Аларга дагы кол сунганды унутпайлы. Ассалому алейкум, Азамат иним. Мына шу сен аракетиң менен мына азыр ушул операциядан чыгып, эл журттан чогулган үнүмдү жеткизгениң үчүн, эл журттан чогулган акча менен келип, мына мага кылган жардамдарың аракетинде ушул Индия жергесинен азыр операциядан чыккан, акыбалым жакшы, ден соолуктарым чың, күндөн күнгө оңолуп баратамын. Ошол үчүн сага чың ден соолук, үй бүлөңдө тынччылык болушуну каалаймын. Дайым ушу эл кызматында болуп, элдин батасын алып жүргөн алдыңкы жигиттерден болуп жүрө беришиңе дайым тилектешмин. Оору сыркоолордон тышкары дайым ушул эл үчүн кызмат кылган үй бүлөлөрдөн болуп, ата энеңе, өстүргөн ата энеңе дагы рахмат. Ушул сага кааларым чың болсун. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Биз ушул Ботобаев Жармамат байкебиз ушул азыркы учурда Индия жергесинде, азыр Индия жергесинен операция болуп, жакшы чыкты, Аллага шүгүр. Азыркы учурда абалы өтө жакшы. Жакын күндөрү гостиницага чыгарышат. Анын баласы дагы өтө жакшы азыркы абалы. Биз терең ыраазычылык билдиребиз ушул Азамат байкебизге, Азамат Байматов ушул коомуна, ушунун командасына. Себеби ушул аркылуу ушул Индия жергесине жетип барып, бизге жол көрсөтүп, кайдыгер карабай, бизге кол сунуп, эч ойлор, пикирлерин аябай, бизге өтө чоң жактан жардам берди. Акча жактан дагы каржылап турду. Азамат Байматовго өтө терең ыраазычылык билдиребиз. Ушуга окшогон инсандар Кыргызстаныбызда көбөйө берсин, эл журтубузга жардам бере берсин. Себеби ушул инсанды видео аркылуу биз көрүп, ошол аркылуу кайрылганбыз. Урматтуу бир туугандар, эгерде бир бир туугандарың ооруп же сыркап калса, ушул инсанга кайрылгыла, өтө жардам берет. Мен мисалы уну Ютубтан гана тааныймын, ошондон бери сүйлөшүп жатабыз. Анан андан сырткары ушул кыргыз элиме терең ыраазычылык билдиребиз, себеп кайдыгер карабай колдоп турушту. Андан сырткары ошол Төмөйдүн элине терең ыраазычылык билдиремин. Ушул Жармамат байкебиз ушул жерден жөнөгөндөн баштап ушул күнгө чейин кайдыгер карабай Төмөйдүн эли колдоп кубаттап турганга өтө ыраазычылык билдиребиз. Андан сырткары мына бул өзүбүздүн айылдаштар, өзүбүздүн туугандар күнү күн дебей, түндү түн дебей, кайдыгер карабай бир муштум болуп, биргеликте аракет кылып, ушул байкебизге өтө биргеликте жардам берип, бирге туугандыгыбызды, бири бирибизге пышыктыгыбызды билдирип турушту. Буларга да Алла ыраазы болсун. Ушул акабыз ушул катарыбызга эсен аман кошулуп, биз менен биргеликте жаман жакшылыкта бирге жүрүшүнү Алла Таала насип кылсын. И ушул Азамат Байматовго дагы бир терең ыраазычылык билдиребиз. Ошонун командасына ошого окшогон инсандар көбөйө берсин. Алла Таала баарыбызга ыраазычылык, сиздерге рахмат.